بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматты бир туугандар, ардактуу агайын туугандар, окуган шам намаздарыбызды Кудай Таалам кабыл кылсын. Ал эми намаз окуй электер дароо аралык намаз окуп алганга шашылсын деп айтар элек. Анткени мына ушул багымдат намазынан баштап куптан намазга чейинки ар бир намаздын өзүнүн орду бар. Ошол намазды жоготуп жиберүүдөн сактангыла деп айтар элем. Кыяматка барганда аттиң-ай эмне үчүн убакытты бекер өткөрдүм экен деген мындай бир бармакчы деп кала турган абалга калбайлык деген маселе. Урматтуу бир тууганым, биздин бүгүнкү айта турган сөзүбүз бул коңшулар туурасында болмокчу. Деги эле коңшулар менен кандай мамиледе болуш керек, коңшунун укуктары кандай болуш керек. Эгерде мына ошол коңшулар жаман боло турган болсо, анда биз эмне кылышыбыз керек деген маселе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын айткан сөзү келет: мазала жибрилу юсини билжари хатта зананту аннаху саюаррисуху. Жибрил периште мага кошуналар жөнүндө өтө көп осуят бергендиктен мына ошол коңшулар дагы мурас алып калар бекен ия деп ойлойт элем дейт. Чындыгында адамдын мурасын адам өзүнүн балдары урук тукум алат, ал эмес багып алган балдар дагы мурас алганга таандыгы жок болуп калат. Коңшулар деги эле анда мурас албайт. Бирок ошол коңшунун акысы көп болгондуктан ошол бир туугандай эле болуп калып туруп мурас алып калар бекен ия деген ойдо калар элем деп пайгамбарыбыз мына ушундай пикир айтат. Бунун сөзү сөздүн төркүнү мааниси ошол коңшуга болгон урматсыздыктын шариятта көп экендигинен кабар берет. Андан сырткары элибиздин өзүндө дагы бир жакшы көркөм сөз бар. Ал сөздүн мааниси алыскы туугандан жакынкы коңшу деген дагы маселе бар эмеспи? Ошондуктан мына ушул коңшу жөнүндө суроо айта турган болсок өтө жакшы болмок. Анан дагы бир маселе: ислам динибиздин көркөм бир көөнөргү сапаттарынын бири, урматтуу бир тууганым, мына ушул нерсе. Бул ошол коомдогу карым катнаштын бир чыңоосунда, ошол коомдогу карым катнаш оң болуп жакшы болуп ошол нерсе бирин бирин мындай бир кенентесин толтуруп тура турган көрүнүшкө жеткенде турат да. Бактылуу үй бүлө, бактылуу кошуналар, бактылуу айыл, бактылуу шаар, бактылуу өлкө, бүтүндөй бактылуу жер шаары, бүтүндөй бактылуу инсаният дегенге бара турган маселе. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, биз дайыма ошол коңшуга болгон маселени эстен чыгарбашыбыз керек. Андан сырткары Аллах Таала Курани Каримде Ниса сүрөсүндө өтө бир мындай бир кантип айтсак болот, ошол коңшуга болгон, тууган урукка болгон мамилени өтө бир көркөм сыпаттап берген да. Ан-Ниса сүрөсүнүн 36 аятында Аллах Таала айтат: ва'будуллаха ва ла тушрику бихи шайан. Аллах Таалага ыйман келтиргиле жана Аллах Таалага ширк келтирбегиле дейт. Ыйман келтирүү, ибадат кылуу, ибадаттын бардыгын Аллах Тааланын өзүнө гана багыштоо, бул ошол Аллах буйруган жана ширк келтирбегиле дейт. Аллах Тааланы эстегиле, мазарларга, арбактарга сыйынбагыла, көрүнгөн тактарышка сыйынбагыла, сууга сыйынбагыла, силер ошолордун бардыгын жараткан Аллахтын өзүнө гана сыйынгыла деген буйрук келет дагы. Мына ошол буйрук менен биргеликте ва бил валидейни ихсанан, ата энеңерге жакшылык кылгыла дейт. Ата энеге жакшылык кылуу менен Аллах Таалага иман келтирүү мына ушул бир даражада тура тургандай таризде келип турат дагы. Ва бидил курба вал ятама вал масакин, тууган уруктарыңарга, жетимдерге, андан сырткары мискин, колунда жок, багар көгөрү жокторго дагы жардамыңарды аябастан аларга жакшылыкты бергиле дейт. Андан кийин вал жари зил курба, тууган урук болгон же диндеш болгон коңшу колондоруңарга, коңшуларыңарга жакшылык кылгыла дейт. Коңшулар тууган деп айткан Курани Каримдеги сөз же кан тараптан, тек тараптан бизге тууган болуусу мүмкүн, же болбосо бул адам дин тараптан тууган болушу мүмкүн. Андан кийинкиси валжарил жунуби, бул деген сөзү коңшу болгон
Туған емес болған, диндеш емес болған, башқа диндегі чоучын адамдарда қошына олып, мұна ошол қошыналарға дағы жақшылық көрсетіп, ошоларға жақшы мәмелі қылыла деттағы. Демек, о, ұрыс ұлыттындағы, башқы ұлыттағы, біздің ұлыттан алыс болған ұлыт болса дағы, біздің динде емес болса дағы, мұна ошоларға көмек көрсетіп, оларға жақшылық көрсетіп тұру біздің мойнымыздағы міндетіміз. Андан кейін, уассахиби билжанби, жанма жан жүрген, жайыма шерік болып жүрген достарға дағы жақшылық көрсетіп, алардан жақшылығыңарды аява деген буйрук ил ахырында вабни сабили ва ма малакат айманукум кол астыңдагыларга ошондой эле мусафир болуп сапарга чыгып калгандарга дагы жардамыңарды аябагыла деген мына ушундай биринчи осуят келет. Урматтуу бир туугандар, мына ушул коңшу жөнүндө, коңшулардын укугу жөнүндө эгерде кайсы бир маселе сиздин көз карашыңызда чиеленип калган болсо, ошол маселени талкуулоо үчүн мына ушул көрсөтүүнү карап отурабыз. Азыр бизге келген алгачкы суроого көңүл бөлүп карайбыз. Устаз акыреттеги кошунабыз жакшы болсун деп дуа кылыш керек, Аллах ыраазы болсун дейт. Албетте, бирок акыреттегиден дагы ушул дүйнөдөгүсү мааниге ээ болот. Себеп дегенде акыретке барганда иншаалла насип буйруп бейишке барсаңыз, анда бейишке ылайыктуулар барган болот дагы. Ал жерде жаман кошунадан мындай деген сөз болбойт, кошунанын баары жакшы болот. Ал эми тозокко түшүп кала турган болсо бир адам мисалы үчүн, ошол жерде бардыгы жаман адамдар кошуна болгон болот. Демек бейишке барганды сурансаңыз, Кудайдан бейишке киргизүүнү суранып дуа кылсаңыз, ошол жакшы болот да, ошондо бардыгы өзүнүн ордуна келет. Ал эми бул дүйнөдө жакшы кошуна болгонго аракет кылыш керек. Алжару кабладдар, үйдөн мурда кошуна деген акыл кеп дагы мына ошондон келип чыккан. Там салсам оозун кыбыланы каратсам болобу? Оозун кыбыланы каратсаң болот, бирок биз тарапта кыбыла батыш тарапта болгондуктан адатта күн чыгыш тарапта карай эшик салынат. Себеп дегенде эшиктин асты муз болуп, тайгалак болуп, жыгылып көчүгүң менен түшүп жан башың сынып калгандан көрө, ошол сен кыбылага артын карап салсаң, биринчиден эшигиңдин алды тезирээк кургайт, экинчиден күн биринчи тиет, үчүнчүдөн үйгө киргенде кыбылаң төрт жакта болуп, төрт жакты карап окуйсуң. Элестетип көр, сен кыбылага тетири болуп намаз окуп аткан болсоң, бирөө кирсе аны тиктеп карайсыңбы же кыбыланы карайсыңбы, кантип намаз окуйт элең? Ошондуктан биздин элибизде үйдүн эшигин күн чыгышты карап салган дагы төрт тарап кыбыла болуп, кыбыла болгон урматсыз ошентип сакталып турган урматтуу бир тууганым. Өлүктү жууган киши жаназага турса болобу? Албетте, өлүктү жууган киши жаназага турса болот. Өлүк жууган адам, маркум жууган адам дараты кусулу бузулбайт, бирок кусул алып алганы жакшыраак болуп эсептелет. Албетте, жаназага турса болот, аны эч ким турса болбойт деп айткан жери жок. Саламатсызбы? Аалы менен Жеңишбек комуз менен ырдайт, комуз укса күнөө эмеспи? Жеке мен өзүм аалы менен Жеңишбекти өтө барктап, баалап, сыйлап угам. Биздин кыргыздын нарт насилин билген, өздөрү намаз окуган, кудайдын жолундагы түз такыба инсандар деп билем. Ошондуктан мен ушул эки акынга ушул жерден ийгилик каалайм. Себеп дегенде кээде мен айтып жеткирбеген, менден башкалар айтып жеткирбеген акыйкат менен маалыматты ушулар ошол жанагы өнөр сересинде жүргөндөргө жеткирип, элибиздин диний маданий тараптан өсүүшүнө чоң салым кошуп жатат деп айта алат элем. Аллах таалам бул биздин кутман жигиттерибизден өзү ыраазы болгон болсун. Түштө аян берсе күнөөбү дейт, кандай түшүңө кирген нерсеге сен күнөөкөр болбойсун. Эгерде Кудай таалам аян берип жаткан болсо, ал албетте жакшы нерсе. Пайгамбарыбыздан бир хадис бар. Түштөр дейт, жакшы түштөр бул пайгамбарчылыктын 46-дан бир бөлүгү деген. Кыямат кайым жакын калганда пайгамбарлар келбейт, аалымдар азаят, олуялар жок болуп, ошентип сизге туура кеңеш бере турган адамдын өзү калбай калат. Ошол убакта Аллах таалам инсандарга өзүнүн багытын түш аркылуу берип турат да. Демек туура түш болсо, ошол түш аркылуу өзүңүздүн ишиңиздин, жушумуңуздун, жумушуңуздун, турмушуңуздун багытын ошол көрүп алсаңыз болот. Андан сырткары пайгамбарыбыздын башка бир осуятында айтылат: адам канчалык пайыз чын сүйлөсө, ошончолук пайыз түшү туура болот деп. Демек адамдын жалган айтпастан туура сүйлөөсү түшүнүн туура чыгуусуна себеп болот. Ошого байланыштуу болгон. Ар бир адам өзү билет, ал жалганчыбы, чынчылбы, кандай сүйлөйт, кандай айтат деп. Мына ошого жараша маселе кете берер урматтуу бир тууганым. Аллахтын мекени барбы же ла мекенби дейт?
Аллахка мекен деп айтылынбайт, ла мекен деп айтылынган эң туура себеп дегенде Аллах Таала мекенге муктаж эмес. Аллах бар болгон, мекендин бары жок болгон, Аллах мекендин бардыгын жараткан. Заман деген түшүнүк, мекен деген түшүнүк, качан деген түшүнүк, кайда деген түшүнүктөрдүн бардыгы жаратылгандагы Аллах Таала бул түшүнүктөргө айкалышпайт. Себеп дегенде бул түшүнүктөрдүн бардыгы жаратылган болуп туруп, ал эми Аллах Таала өзү жаратуучу болгондуктан Аллах Таалага мекени барбы, мекени жокпу деп айтуунун өзү шариат боюнча бидат болуп эсептеле турмактуу бир тууганым. Аллах Таала өзү жөнүндө Курани Каримде пайгамбарыбыз носуятында билдиргенде гана билебиз дагы андан башкасына акылыбыз жетпейт. Себеп дегенде көзүбүз көрбөйт. Дубалдын ар жагында гана көзүбүз көрбөйт. Мисалы үчүн мен сиздин жүрөгүңүздөгүнү көрө албайм, биле албайм сыяктуу эле Кудай жөнүндөгү бардык маалыматты биле албайбыз. Иншаалла аны баарын билүүгө милдеттүү эмеспиз. Жаннатка барган болсок Кудайды өз көзүбүз менен көрүп, муну ошондо иншаалла дагы биле турган нерсени билип алабыз. Ага чейин Кудайын билдиргенде алем билдирбегенге Кудайдын илимин таштап койсоңуз албетте бул нерсе туура болор, урматтуу бир тууганым. Духа намазы жөнүндө айтып бериңизчи дейт. Духа намаз деген урматтуу бир тууганым, бул жанагыдай шашке намаз деген сөз болот дагы. Күн аркан бою көтөрүлгөндөн баштап бешим намазына чейинки убакытта окулунган 2 рекет, 4 рекет, 6 рекет, ал эмес 8 рекетке чейин окуса боло бере турган намаз мына ушул шашке намаз, же болбосо салатул аввабин, Кудай Таалама кайрылып Кудайдын астында өздөрүнүн намазын адептүүлүк менен, ариеттүүлүк менен окуган инсандардын намазы деп айтылат. Мына ушул күн аркан бою көтөрүлгөндөн кийин, бул күн чыкканда мисалы үчүн азыр күн 8:00 чыгып ата турган болсо, анда ошондон бир 8:30 баштап ошол жанагы бешимдин убагына чейин 1:30 калганга чейин окула турган нафил намаз өтө жакшы намаздардын катарына кошулат. Адеп башаты коомунан ыйман, Куран, сабак сабактарын илим алсак болобу дейт. Албетте болот. Адеп башаты коомундагы устаздар, ал жердеги мисалы үчүн Замир каарыбыз жана башка агайлардын баардыгы, Жыргал каарыбыз, мен билгенден булар касиеттүү адамдар деп айтсам болот. Анткени мисалы үчүн Жыргал каарынын эч бир жаман деген адам дуга элекпи ошол каары жөнүндө. Анан эми туура азыркы учурда Түркияда болуп жаткан Режеп Тайып Эрдоган менен Фетхулла Гүлен мырзанын ортосундагы пикир келишпестиктен биз башка нерсе чыгарбашыбыз керек болот. Себеп дегенде сүннит дүйнөсүндөгү, сүннит исламынын дүйнөсүндөгү эң бараандуу өлкө болгон Түркиянын эң бир чоң адамдарына мына ушундай бир карамыштын аралап кетүүсүнө мен ойлойм сырткы факторлор сөзсүз түрдө таасирин тийгизди. Бул нерсе жакшы эмес. Себеп дегенде ошол эле Ак партиянын шайлоодон жеңишке жетүүсүнө Фетхулла Гүлен мырзанын салымы абдан чоң эле. Анан мына ушул экөөнүн ынтымагын бузуп, ошону менен мусулмандарды илгери бир убакта Осман империясын кандай бузуу керек болсо, азыр дагы мына ошол Түркиядагы динге кызмат кылгандардын ынтымагын бузуу аракети дагы бир жолу ийгиликтүү ишке ашып калган өңдөнөт. Ошондуктан биз карапайым мусулмандар ушул нерселерге киришпестен мусулмандардын ынтымагын тилеп дуа кылып тургандыгыбыз жөндүү болор. Жашым 30да мени багып алышкан экен, азан айтырышканбы билбем, эмне кылам? Мечитке барып намаз окусаң ошол жерде азанды кулагыңа кирген болсо садагасы ошол сага жетиштүү болот. Күнүгө иншаалла 5 маал азан окуп берсең бейишке түптүз кирип кетесиң. Атасы өлгөндөн кийин аш бермей шариятта барбы? Шариатта бул нерсе жок, бирок шариатка аш берүү каршы келбейт. Үчүлүк, үчтүк, жетилик, кырктык, 52 күндүк, жылдык дегендер шариатта жок жана шариатка каршы келет. Себеп дегенде булар кайсы бир күнгө белгиленип ошол нерсени шариаттын бир өкүмү катарын аткарышкандыктан бул нерселер бидат болуп эсептелет. Ал эми аш берүү деген сөз адам өтүп кеткенден кийин 5 жылдан кийинби, 10 жылдан кийинби белгилүү бир мөөнөт менен белгиленбестен ошол балдары чоңоюп эл катарына кошулганда атам өлсө өлсүн, атамды көргөн өлбөсүн деп атасын көргөндөрдүн баарын чакырып, эл журттун баарын чакырып, атан өлсө тайлак бар, чому жерде калган жок деп туруп элге той бергендей көрүнөт. Демек бул нерсени шарият четке какпайт. Ошондон карап көрсөңүз биздин манасыбызда дагы көкөтөйдүн ашы көпчүрдүн башы деп ошол жерде аш берген келет дагы ошол нерсени биз жокко чыгаргыбыз келбейт. Мисалы үчүн көк бөрү сыяктуу улуттук оюндарыбыз дагы булар шариятта жок айтылынбайт, бирок шариаттын таалимдерине каршы келбеген өзүбүздүн жакшы салттарыбыздын катарына кошула турматтуу бир тууганыбыз. Ошол эле учурда кыз куумай деген оюнубуз бизге туура келбеген оюн шарият.
ziyatıbızga töç içmey degen bir akmak oyunuz bar ile aldağı bizge tuğra gelvegen oyun. Anan canağday karta oyunu suyaktı öyle toğuz korgol oynogon dağı, toğuz korgol oynogon dağı oşo canağı kubik taştağında gip bolup şariat taraptan jaktırılbayt. Alemi canağday bir bilyard oynosu, je ord oynogon bolsa adamdın an sezimin östürüp adamdın kaysi bir nersege bir bağım parasatını östüre turan oyunlar bolgonda şariat taraptan bul nersege tıyu salınbayt urmattu bir tuğandarım. Баламдын аты Ороз Кадыр. Орозодо Кадыр түндө төрөлгөн эки ат деп жатат. Кандай карайсыз дейт. Ороз Кадыр негизи орозодо төрөлсө сөз түрдө орозо деп айтыш шарт эмес. Мисалы үчүн Рамазан же орозо деп айткан. Бирок ошентип койсоңуз жакшы болот. Анан Кадыр дегенде Кадырбек деп айтабыз. Бирок Абдул Кадыр деп айтсак туура болот. Себеп дегенде Кадыр деген Аллахтын ысымы дагы. Аллах таала бардык нерсеге кудуреттүү деген маани келип чыгат. Ошондуктан жөн эле Орозбек деп же болбосо Рамазан деп же жөн эле Абдул Кадыр деп айткан болсоңор иншаалла өтө туура багытка келген болот деп ойлойт элем. Аял киши чачын боесо болобу дейт. Аял киши чачын табигый боектор менен мисалы үчүн хына менен боесо болот. Андан сырткары илгери бир апаларыбыз, чоң энелерибиз, тенелерибиз жанагы койдун жүндөрүн боейт эле боекко салып алып, мына ошол табигый боектор менен боесо ага уруксат берилет. Ал эми жанагыдай краска менен боей турган болсо, бул ошол чачты мындай жанагыдай пленка сыяктуу каптап калгандыктан усул өтпөй калат деп көпчүлүк аалымдар ушул нерсеге каршы чыгып нааразы болушат. Ай дагы прививканы алса болобу, айтып берсеңиз рахмат дейт. Албетте ай сайын бериле турган прививка боюнча уламалардын өтө талашы маселелери көп. Бул боюнча ошондуктан этиэтирээк болуш керек. Айрыкча 4 ай болгондо берилген прививкадан балдар жанагыдай суудорак болуп калтыратма болуп ооруп калган учурлары бар. Бул боюнча атайын ошол иштерди карап атабыз. Бирок бир дагы расмий муфтияттан фатва берилген эмес. Ошондуктан өзүңөр акыл эстүүлөр менен кеңешип көргүлө деп айтар элем. Урматтуу бир туугандар, бир азыраак мөөнөттөн кийин кайрадан Курани Карим аяттарына кулак салып, андан кийин түз эфирден жолугушабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Кудай тааламын акыркы пайгамбары, пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафанын мурасынан бөлүшүп алгандан эсиңерден чыгарбагыла, биз менен бирге болуңуздар деп айтар элем. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракатух. Пайгамбарыбыздын кошуна жөнүндө айткан сөздөрүнө бир аз көңүл бура турган болсок, пайгамбарыбыз айтат: "Мен кана юмину биллахи вал яумил ахири фалиухсин иля жарихи". Кимде ким Аллах Таалага ыйман келтирип, кыямат күнгө ыйман келтире турган болсо, тагыраак айтканда чыныгы мусулман боло турган болсо, анда коңшуларына жакшылык кылсын, аларга жамандык кылбасын дейт. Андан сырткары İmam Buhari'nin rivayetinde "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yu'zi jarahu". Kimde kim Allah Teala'ya iman getirip ahiret kıyamet günü iman getirse anda komşusuna ıza bervesin, cemandık bervesin deyip. Peygamberimiz Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den bir Yahudiye cöğüt bolgon kempir koşunası var ele. Күн эрте менен турганда жөөткен бир үйүндөн чыккан таштандын баарын алып келип туруп пайгамбардын эшигинин астына ыргытып кетип калар эле дагы. Пайгамбарыбыз эрте менен туруп мына ошол кошунасы ыргыткан мусурлар таштандын таштап терип апарып таштандыга таштар эле. Күндөрдүн бир күнүндө мына ошол таштан ташталбай калып пайгамбар ойлоп карат: эмне болду? Кудайым бул кемпирге хидаят бердиби же ооруп калдыбы деп ойлоп ал адамды зыяратына барса кемпир ооруп жаткан экен. Энеке, сиздин бар экениңизди билип турат элем, бирок билбей калдым. Ошондуктан сиздин зыяратыңызга келдим дегенде мени шылдыңдап келдиңби деп ачуусу келди. Жок, андай эмес. Болгону эгерде сиздин наныңыз жабылбай калган болсо нанды жаап берейин, же болбосо башка болсо башканы кылып берейин, айтор кабарыңызды алганы келдим дегенде жөөт кемпир ыйлап ла илаха иллаллаху мухаммадур расулуллах деп келим айтып ыйманга келген да. Ошондуктан коңшуларга жакшы мамиле кылуу ошол коңшулардын ыйманга келип калуусуна өбөлгө болуп кала турган эң негизги нерселердин бири. Андан сырткары Азирети Анас ривайат кылган сахих хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Валлази нафси биядихи ла юмину абдун хатта юхибба ли жарихи ау кала ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи". Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Адамдын ыйманы толук болбойт" дейт. Качан толук болот? Өзү жакшы көргөн нерсени коңшусуна жакшы көрмөйүнчө.
Егер де сен өзіңе жақсы көргенде сені қоңшыңа жақсы көрбей тұрған болсаң, анда иманың толық болмай қалар екен. Ошондуктан сен эмнен жакшы көрөсүң кошунаңдан? Кошунаңдын арак ичпегенден жакшы көрөсүң, кошунаңдын сага ыза бербегенден жакшы көрөсүң, кошунаңдын үйүнөн таштандысын же кир жууга сууну алып чыгып көчөгө төгүп койгонун жакшы көрбөйсүң, жаман көрөсүң, ошентпегенин жакшы көрөсүң, кошунаңдын үйүндө музыканын бийик чыккандыгын жаман көрөсүң, алардын тынч жашагандыгын жакшы көрөсүң. Демек сен дагы мына ошондой бол. Эмне болгонду каалайсың кошуна тараптан, сен өзүң мына ошондой аракетте болсоң, иншаалла урматтуу бир тууганым бардыгы жайында болот. А бизге келген кийинки суроого келсек, Эко Исламик банктан каражат алса кандай болот же болбойбу сураныч дейт. Албетте Эко Исламик банк боюнча адис бул жерде мен ал жерде иштебейм. Адатта ислам банктарында ошол жерде иштеген аалымдар гана жооп бериш керек. Бул боюнча Максат Дамбылда менен Жигит Аалы Дамбылдага кайрылсаңыз ошолор ошол жерде иштеп жооп беришет. Ал эми менин жооп берүүгө укугум жок деп мен билем. Андан мурда бир тууганыбыз ошол менин балама батаңызды берип коюңуз Нур Ислам деп айтты, кантип айтты. Айтор кандай болгон күндө дагы ошол балаңыз Кудай Таалам узун өмүрлүү кылсын, ден соолукту кылсын, деги эле перзенттерибиздин жамандыгын бизге Кудай Таалам көрсөтпөгөн болсун. Дин качан пайда болгон, Муса, Иса пайгамбарлардын дини кайсы болгон дейт. Дин ошол адам алейхиссалам түшкөндө Аллахтын буйругу кошо түшкөн. Деги эле динсиз адам заттын доору болгон эмес. Адам алейхиссаламдан баштап азыркы күнгө чейин дин бар. Иса пайгамбардын түшкөн китеп Инжил болуп, азыранын жолун кармагандар христиан болуп жүрүшөт дагы. Муса пайгамбардын жолун кармагандар булар ошол жөөт болуп жүрүшөт. Чындыгында Иса пайгамбардын жолу дагы, Муса пайгамбардын жолу дагы өз убагында туура болгону менен азыр бир гана мусулманчылыкты кармангандар гана дин карманган болуп эсептелет. Ар кандай толеранттуулук жана башка нерселер ал экинчи орунда, биринчи орунда ким чыныгы динди кармап жатат, ким чыныгы динден алыс болуп калды деген маселе келет. Аллах Таала Куран-ы Каримде инна дина индаллахи ислам, чыныгы дин Аллахтын астында бул мусулманчылык, бул ислам дини деп айтып кеткен урматтуу бир тууганым. Аракты кантип таштаса, таштатсак болот дейт. Аракты ичпей койсо таштаган ошол урматтуу бир тууганым. Аракты ташташ үчүн даватка чыгыш керек. Аракты ташташ үчүн ошол арактын арам экендигин билиш керек. Урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз айтат, Уммул Хабаис бүтүндөй жамандыктын, бүтүндөй булганыч нерселердин, адамгерчиликсиз, адептин нормасына сыйбаган нерселердин башаты бул арак деп айткан. Ошондуктан ушул нерседен алыс болуңуз. Кудай Таалам шариатта арам деп бул нерсени белгилеген. Атасы баласын басынтса эмне болот? Атасы баласын басынтса, ага баласы басынып кое бериш керек. Ата баласын урушуп койсо деле эчтеке болбойт. Анча мынча көчүгүнө тээп уруп койсо деле эчтеке болбойт. Атага таарынган болбойт, апага таарынган болбойт, ата энеге таарынган уят болор, урматтуу бир тууганым. Атасы баласын басынса эмне болот деген суроону эмне үчүн көбүрөөк берип турасыздар? Балким өчүн алыш керекпи деген дагы айткыңыз келип турабы? Андай болбойт, атадан өч алынбайт. Ал эми шарият боюнча баласын уруп койгондугу үчүн атасы шарият боюнча жазага тартылынбайт. Бирок атасы баласына коркунуч келтирип кое турган болсо, анда бул убакта экөөн эки жака бөлүнүп коюлат. Нике түнү кыздын кыздык белгиси билинбесе эмне кылыш керек дейт? Сабыр кылып жашай бериш керек болот, башка эмне кылаар элең? Ал ошол мурда турмушка чыкпаган, чыккан болсо же бир ойнош болуп бирөө менен сойку болуп жүргөндүгү белгилүү болсо гана шарият боюнча аны кыз эмес деп таанылат. А бирок жаңы түндө кошулганда мурда турмушка чыкпаса деле, түз жүргөн болсо деле кээде кыздык белгиси көрүнбөй калуусу мүмкүн. Бул анын денесинин чоюлчактыгы менен, андан сырткары жана башка нерселер менен түшүндүрүлөт дагы. Бирок ошол нерсеге өтө терең маани бере бербеш керек. Ассаламу алейкум, сабактарыңызга кантип катышса болот дейт. Эгер де сиздин жынысыңыз аял болсо, анда ар жекшемби күнү саат 10:30 баштап 11:30-12:00 чейин болот. Айни көчөсү 31-чи даректе. Мына ошол жерде бул проспект Манас менен ошол айни кесилишкен жерде болот. Ошол жерден суроо сокутка жооп алсаңыз болот. Эгер де сиздин жынысыңыз эркек болсо, андар жуманын 3-чү жана 6-чы күндөрү, шейшемби жана ишемби күндөрү шам намазынан куфтан намазына чейин Ататүрк паркындагы Ахунбаев көчөсүндөгү мечит
мешиттен сабақ алсаңыз болады. Біз аялдарға баян айтсақ, әлем еркектерге үшінші күні фықықтан, алтыншы күні хадистен сабақ болады. Андан сыртқары «Ислам жолу» деген сайтқа кірсеңіз, ошол жерге атайын сұрау жауаптар бар. «Насат медиа» деген сайтқа кірсеңіз, атайын сұрау жауаптар бар. «Устаз кейджи» деген кірсеңіз, ошол жерге атайын сұрау жауаптар бар. Андан сыртқары «Тамчы» гезитін, «Кыргызстан жылдызы» гезитін, андан сыртқары «Мекен инфо» гезитін. Ал оқысаңыз да ошол жерлерге менің мақалларым шығып тұрады. Мына ошолор менің сабақтарым, урматтуу бир тууганым. Чувак, ассаламу алейкум, жети токошту кандай таратуу керек, Аллах разы болсун дейт. Дегеле жети токош деген түшүндүк биздин шариятыбызда жок. Жетиби, сегизби, тогузбу, 95 байырмасы жок. Айтып берген кудайга жагыттыр, канча көп болушунчан таратып бере беребиз. Медересеге алып келип берсеңиз болот. Мындай бир мусулмандар намаз окуган жерге алып келип берсеңиз болот дагы. Алар жеп курсагы тойгондон кийин көтөрөлүп билекти кудайым берсин тилекти деп сизге дуа кылып коюшар иншааллах. Койдун башын бышыруу үчүн тишин сууруп салуу шартпы? Жок, сууруп салуу шарт эмес, бирок чагып коюу керек болот. Ошол союлунган койдун башын алып туруп, ошону балка менен ургулаганда бир сыйра эмалдары түшүп калат дагы, тиштин арасында кыпчылып калган жанагыдай жаман саман нерсе ошо менен кетет дагы, ал эми тиштин түбү калат. Урматтуу бир тууганым, ошондон кийин башты сууга салып кайнатуу керек болот. Дуалап койсо жүрүп-жүрүп дубана кылат дейт сиздин оюңуз. Менин оюм эмес, эң туура маселе. Дубалап коюп, дубана кылып, дубалап коюп, абжип кылып коюп, эркектерди өлтүрүп алгандар да кездешет. Акыл эси кем болуп калгандар кездешет. Ошондуктан ысытма кылуу, суутма кылуу, дубалап коюу, көз ачыкка барып, бакшыга барып, акмак болуу шарият динден чыгарып кое турган маселе, урматтуу бир тууганым. Эң эле чыныгы ысытма бул ошол дуа. Ошол сиздин ысык чайыңыз, жаркын күлкүңүз, келгенде таза болуп көңүлүн алсаңыз, муну ошол менен аласыз. Өзүңүз мойнуңуз кир болсо, сасып турсаңыз, мантыжыттанып турсаңыз, анан күйөөңүз келеби сизге, аны ысытма кылсаңыз тез эле оорутуп алган болосуз. Эгерде бирөө ысытма суутма кылып кое турган болсо, анда куль аузу би роббил фалак, куль аузу би роббин нас, ихлас сүрөлөрүн окуп, кайра кайра окуп, өзүнө дем салып турса, иншаалла бардыгы өзүнүн ордуна келер деп үмүт кылабыз. Аял кишиге эркек киши медицина илими жок, хижама кыла алабы? Аял киши эркек киши колунан келишинче медицина илим боюнча адам алыш керек эмени? Хижаманы, мисалы үчүн, мен хижама алдырганда дайыма доктор Замирге гана хижама алдырам. Бул ошол атайын өзүнүн офисинде, бул жана проспект Манаса 51-ci домдо, ошол жерде атайын хижама кылат. Себеп дегенде бул адам врач, хирург, атайын жанагы азыр теңирчи болоюн деп кетип аткан жанагы Виталий Мамутов деген биздин баатырыбыздын шакирти, бирок 5 маал намаз окуйт. Устазынын жолун бул жактан жолдогон менен дин жактан жолдогон жери жок. Жыл сайын ажыга барган ушундай бир улуу инсан. Демек колдон келишинче адистерге алдырыш керек. Кокустан кан тамыр кесилип калса, башка болсо тез жардам берерин дагы билүүсү керек болор. Мышык бакса болуп, албетте мышык бакса болуп, айрыкча чычкан көбөйүп кете турган жер үйлөрдө болсо мышык баксаңыз чычкандарды жеп турат. Анан жөн эле мышык баксаңыз сооп болот экен дегендей эмес, андан көрө ошо мышыкка бере турган тамак ашыңызды сиз жанагыдай кыйналгандарга берсеңиз жакшыраак болот. Ошого кеткен каражатты деп айтмакчымын. Халал кафеде официантка болуп иштесе болобу? Эгерде жоолук менен болуп, мындай бир кымчабел кийим эмес, кененирээк кийим болгон болсо, күндүздүн күнү эмне үчүн болбосун? Азыркы учурда болот деп айтабыз, балким бир учур келгенде анда таптакырдагы мындай динге болгон мамиле өзгөрсө анда айтабыз, болот. Бирок аялдар гана кирген кафеге, эркектер кирген кафеге кирген болбойт деп сага кайрадан фатва берүүбүз мүмкүн. Ал фатва ятагайяру битагайрул макани ва заман. Фатва заманга жана мекенге жараша өзгөрүп турар деген сөз эсиңизден чыгарбаңыз. Кабырга путун сунуп жатса жана сара кылса болобу дейт. Биринчиден пут деп п менен эмес, айтылганда п болгон менен жазылганда б бутун деп айтылынат тууганым. Андан кийин сара дебестен з менен зара деп айтылынганда маселе туура болор. Кабырга зара кылган жакшы эмес, ал эми кабырга бутун сунуп жаткан болсо эч кандай зыяны тийбейт. Болгону кыбла тарапка бутун сунуп жаткан бир аз адепсиздик катары бааланат. Урматтуу бир тууганым, эки атаж үй салса эч нерсе болбойбу дейт? Динара деген аткандай, эки этаж үй салсаң эки этаж болот, бирок экинчи кабатын бекемирээк кылып сал, анан сузактагы медреседе болуп экинчи кабат түшүп кетип астындагы өлүп калып, анан өзүң ошентип бекерден бир кыйынчылыкка калып жүрбө.
Бирок кээ адамдар бар, эки кабат үй салып, ошол эки кабат үйдүн экинчи кабаты же биринчи кабаты бош кала турган болсо, албетте анын кереги жок, өзүңө ылайыгын сал деп айтар элем. Ал эми динара деген ат бул жакшы ат, динар деген алтын акча, дайыма алтын акчадай кадырлуу, барктуу болуп жүрсүн деп ата энеңиз урматсый менен атыңызды динара деп койгон болуу керек. Ассаламу алейкум, жакында үйлөнө турган кызым менен үйлөнүү максатында жолукса күнөө болбойбу? Күнөө болот тууганым. Ал үйлөнүү той жөнүндө эмнени сүйлөшөсүз аны менен? Кел борсок кылсын, эмне кылсын сага? Жок, андай эмес. Ошол жанагы никени кыйып бергенден кийин таң атканга эвереп жебереп сүйлөшө бересиң, ага чейин антип сүйлөшкөндү шарият четке кагат. Бир тууганым, Ясин сүрөсүн кандай кылып бөлүп жаттаса болот? Ошо китепти аласың дагы, акыл эс жете турган жер, жатай турган жериңе чейин жаттайсың дагы, кийин дагы ошентип жаттагандай кылып кете бересиң. Аны бир адам бир адамдан сурап отурбайт, ар кимдин зээнине, жаттоосуна жараша бөлүнүп кете бере турган маселе. Аял козголуп кетсе гусул болобу дейт. Козголуп кетип туруп, ошол аялдын жыныстык мүчөсүнөн суюк сары болгон аяктын аялдын уруктугу маний келсе, ошондо гусул важип болот. Анан жөн эле жылбышкак зат келип туруп, мази келе турган болсо, анда аял эркек сыяктуу эле жөн эле даараты бузулган болуп эсептелет. Мусулман аял, мусулман эмес эркекке, эркек кишиге турмушка чыкса болобу? Таптакыр болбойт. Таптакыр болбойт, таптакыр болбойт. Мусулман аял, мусулман эркек гана турмушка чыгыш керек, ал эми мусулман эркек, мусулман аял ошондой эле христиан аял, ошондой эле жөөт аялдарын алса болот, эгерде алар өздөрүнүн динин бекем карманып турушкан болсо. Жолдошум мени чочко дейт. Мен альхамдулилля мусулманмын, буга кандай дейсиз дейт. Эмне деп айтыш керек болот сага? Чочко деген болсо өзү акмак болуптур, ага маани бербе. Маани бербе бир тууганым. Бала эмизем ич кийимге аккан сүт кийимди бейнамаз кылбайбы? Жок, кылбайт. Чимкирик, көздөн чыккан жаш, мурундан чыккан чимкирик, ооздон чыккан түкүрүк, ушулардын эмчектен чыккан сүт, ушулардын бардыгы нажас эмес, булар кийин нажас кылбайт. Намаздарды кайсы жеринде доош чыгарып окулат? Багымдат намаз, андан сырткары шам, куфтан үч намаз. Бул жанагыдай адамдар добуш чыгарып окула турган намаздар. Бул добуш чыкканда ошол фатиха жана зам сүрөнү гана добуш чыгарат, ал эми калгандарын добуш чыгарылбастан ичинен купуя түрдө окулат. Тамеки насвай дааратты бузабы? Тамеки дагы бузбайт, насвай дагы дааратты бузбайт. Бирок эшектин тезеги дагы дааратты бузбайт, урматтуу бир тууганым. Бул деген сөз бузбайт десе эле тамеки тарта берсе болот деген сөз эмес. Бул деген сөз тамеки чеккен макрух тахрими, арамга чейин барат, насфе андан бетер ыфлас. Бирок ошого карабастан дааратты сын. Ал эмес башка нерсени дагы жеп алсаңыз дааратыңыз сынбайт, урматтуу бир тууганым. Бирок оозуңузду кыйлага чейин жакшылап жанагындай самы менен жуушка туура келет. Досум көп ушак айтат, анын жазасы кандай болот? Кыяматка барганда тозокко тили менен чөт, бир тууганым. Мен Россияда иштейм, халтура кылам, күнөө болбойбу? Арам болот. Мусулмандыбы, мусулман эместиби? Алдаган күнөө болот. Алдабаш керек, халтура жаман. Халтурщиктер булар аферисттер, булар алдамчылар. Бул нерсе туура эмес маселе. Итим азан айтканда эле улуй берет, эмне болот? Биз өзүбүз намаз окуйбуз. Ошол шайтандар качып атканда, ошол шайтандар качып атканын көрүп улуп аткан болсо керек. Себеп дегенде азан айтканда шайтандар качат, куйругун түйүп алып. Ассаламу алейкум, шам намазынан кийин тасбих тартса болобу? Болот. Шамдан кийин, куптандан кийин, багымдаттан кийин каалаган убакта тасбих тартсаңыз боло берет. Деги эле тасбих тарткандын макру убактысынын өзү жок, урматтуу бир тууганым. Бака жаныбар, бака шакегим бар, тагынса болоп жаныбар шакегим бар. Бака ошол туура эмес маселе да. Кээ бирлер бака шакек тагып алат дагы, бака деген байлык алып келет экен дейт да. Анан байлык алып келе турган бака анда бай болуп жатып албайбы эле тууганым? Ошон үчүн ал туура эмес маселе. Анан ошондо бака шакек таккандагы туура эмес. Себеп дегенде бул жанагыдай статуэтка сыяктуу болуп, ошол нерсени пайгамбарыбыз тыйган. Ошондуктан жөн эле кудайдан сурай берсеңиз, Кудай таалам иншаалла сизге байлык берип коет. Кредит алса болобу? Кыргызстандын шартында кредит алганга болбойт. Себеп дегенде дээрлик бардыгы сүткөрдүк боюнча электенишет. Кошунабыз орус ага тамак аш беребиз болобу? Болот. Эгерде муктаж болсо ошол капырга деле жардам берсеңиз сооп болот иншаалла.
Эссаламу алейкум, адам өлөрү менен ошол күнү коюш керек деп булгандай мына ошондой. Кантип уккан болсоңуз да ошондой, өлүктү тезирээк коюш керек. Өлгөндүн жазасы көмгөн дегени өлүктүн сый урматы ургаалы аны тезирээк көмүү деген сөз. Аны сактап канча күнгө сактайбы? 3 күнбү, 5 күнбү же бышырып жейбизби? Ошондуктан жок, өлүктү тезирээк көмүш керек. Бирок өлгөндү дагы ошол аны өлгөн болсо, анан уктап калса эле апарып көмүп коюп анан кийин ушинтип шашып жүрбөш керек. Өлгөндүгү анык болсо, эртерээк тили катып калганга чейин жерге бериш керек. Аял алган, аял албаган бала апасынын бетин өпсө болобу дейт. Апанын бетинен өбөт, апанын маңдайынан, апанын колунан өбөт. Атанын маңдайын атанын колунан өбөт. Мен да учурашканда апамдын маңдайынан өбөм, апам менин бетимен өбөт, алеми апамдын колунан өбөм, атамдын колунан атамдын маңдайынан өбөм. Мына ушинтип учураш керек болот. Анан алеми чоң коюп калган кыздар болсо, анда булар ошол жанагыдай келгенде бойго жетип калып турмушка чыккан кыздар болсо, атасы менен кол берип учурашышы мүмкүн, же болбосо жөн эле башын ийкеп саламасыз деп сурашып койсо ага деле жарай берет урматтуу бир тууганым. Беш убакыт намаз окуйм, мурун, каш, терчимин мындан ары эмне кылсам болот, эми тербей кое кал. Ошо менен маселе ордуна келет урматтуу бир тууганым. Кошунабыз үйүбүздүн артын мал сарай кылып койду, айтсак уруш баштап жатат дейт. Эгерде ал өзүнүн чек арасында кылып жаткан болсо, силер чек араңардан берек өткөрбөгүл, ал өзү билет, өтүгүн төргүлөт, казан ичинен өзү кайдан кулак чыгарса, өзү кыргыз ушундай да. Кыргыз курон ортосуна үй салат дагы, анан дааратканасын ошол кошунасы үйүн жанына апарып туруп бурчка салат. Ушундай бир кыргыз. А өзбектер үйүн жанына салып алат, а биз алыстатып барып үйдөн алыстатабыз дагы, тиги кошунанын үйүн жанына барып туруп чекеге дааратканага салып алабыз. Мына ушундай бир оосар оома эл экенбиз урматтуу бир туугандар. Баланы экиден өткөндө сүннөт колтургузса болобу? Курсактагы тогуз ай эсептелеби дейт. Баланын ошол 3-4 жашка чыгып калганда отургузгандыгы жакшыраак болот. Себеп дегенде ошол отургузула турган жери да кулгулешип, отургузган ыңгайлуураак болуп калат. Ооруса ооруган айта турган болот. Ошондуктан ошол убакта отургузгандыгы жакшыраак деп Ханафи мазхабындагы китептерде айтылат. Сулайманчылардын курстарына кандай карайсыз? Өтө жакшы карайм. Мен да өзүм кээде барып ушул сулайманчылардын устаздарына сабак берип келем. Ошондуктан булардын акыйдасы туура, эч кандай жаман дегенге болбойт. Булар да колдон келишинче мусулманчылык өзүнүн жардамын берип турушат. Урматтуу бир тууганым, дагы бир жолу Куран аяттарын окуп, угуп, анан жүрөгүбүздү нурландырып алгандан кийин мына кошунабыздан деп аткан нан туз сураган суроого жооп берип кайрадан баштайбыз. Биз менен бирге болуңуздар, бизден узап кетпеңиздер. Анткени ушул жерде биз пайгамбардын осуяттарын бөлүшүп жатабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракат. Урматтуу бир тууганым, мына ошол коңшулар жөнүндө сөз сүйлөгөндө менин эсиме эрксизден башка бир маселе түшүп турат. Жакында интернет булактарынан биз көрдүк, уктук, билдик. Ошол өзбекстандык бир жаран келип, өзүнүн жынысын өзгөртүп, жанагы өзүнүн жыныстык эркектик белгисин кесип ыргытып жиберип, анан ошол жерди бөлөкчө кылып аял болуп алыптыр. Ошого ыраазы экен деп, анан биздин бир врачтар жасап чыгарыптыр да. Бул уят болот. Бул шермендечилик болот. Бул нерсе акмакчылык болот. Ошондой кабыл кылбаш керек. Ошондой дарыгерлерди урушуш керек урматтуу бир тууганым. Бул адамгерчиликке туура келбейт. Бул Кудайдын тагдырына, Кудайдын казасына каршы чыгып аткандык болот. Ошондуктан эгерде ошондой доктур болсоңуз, дарыгер болсоңуз, ал сизди алтынга бөлөп койсо дагы ошондой кылбаңыз. Сиз жарыбай каласыз. Сиз каргышка каласыз, сиз Кудайдын каарына каласыз. Ошондуктан ошол коңшуга мамиле кылган дегенде эле ошол Өзбекстандан келип жынысын өзгөрт деген маселени угуп төбө чачык тик турдук. Ал эмес ошол фейсбук булактарында дагы барактарына жазып чыгарып атышат, кантип ошол операция кылгандыгын дагы. Бул кандай аял болушу мүмкүн? Аял болбойт, аны Кудай жараткан. Болгон ошондо гормондор азайып кеткендерге гормондордон көбүрөөк берип кайра дарыга жардамды бериш керек. Эркек аял болуп, аял эркек болгон окуя, бул нерсе жакшы эмес. Шарият ушул нерсени көтөрө албайт. Бул нерсе арам болуп эсептелет.
кошунадан нан, туз жана ушул сыяктуу нерселер боюнча кандай болот? Алыш бериш боюнча свежинен алып эскисин берсе дейт. Эми бул нерсе өтө кыйын. Ошондуктан аалымдарыбыз ушул көп аралашкан нан, туз, жумуртка боюнча бири-бирин алыш бериш кыла берсе, ошол бири-биринен кечирим берип туруш керек. Анча мынча өтүшүп кеткени сооп болот деп күмөн кылса, иншаалла жакшы болот. Ассаламу алейкум, Чувак Байке дейт. Заборумду бийик курсам болобу? Сиз жакшы инсансыз, Аллах разы болсун дейт. Сиз менден дагы жакшысыз. Сиз менден дагы жакшысыз. Заборуңузду бийик курсаңыз жакшы болот. Себеп дегенде үйдөгү балаңыз, кызыңыз кеңири жолугу жок корон ичинде ары бери басып ойногон жакшы болот. Анан сетка кылып койсоңуз, булар эшикке чыкканда дагы жолугу жан чыгып, бир аз тоскоолдук жаратуусу мүмкүн. Биз жер үйдө жашайбыз, биздин дагы заборубуз тосулунган. Анан биз жанагы свет өчө бергенден үйдө чогулуш кылдым мен. Мен орун басарым, аялым, анан беш балам болуп үй бүлө чогулуш өткөрдүк дагы. Үйдү сатып этаж үйгө көчүп кетеликпи деп анан ар бир үй бүлөнүн мүчөлөрүнө сурап чыкты. Булар депутаттар катары кызмат кылышат. Анан сурап чыксам, ошол менин кичине кызым София айтат: ата, биз этаж үйгө барбай эле коелук дейт. Эмнеге десем, айтат, ал жакта эшикке чыгыш үчүн атайын кийинип жасанып чыгыш керек. Ал эми үйдө болсо үйдөгү кийим менен короодо жүрүп атпайбызбы, буз бизге жакшы болбойбу деп айткандан ошонун жүйөсү мени абдан муютту. Анан Абдулла дагы ушинтип айтты мага: короого чыкканда үйдө кадимкидей жүрө беребиз, дагы биз мал карайбыз, башка кылабыз, мындай колдон келишинче. Ал эми этаж үйдө болгондо эшикке чыксаң эле бөлөк жака барып каласың, дагы мындай жер менен болгон мамилең аз болуп калат дегендей пикир айтты эле. Мен абдан ыраазы болдум. Ошондуктан заборду бийик тоссоңуз жакшы болот, урматтуу бир тууганым. Тээ балагаттан бери окулбаган намаздарды окуш керекпи жана кантип окуш керек дейт. Балагатка жеткениңиз так билсеңиз, ошол жаштан баштап окуйсуз. Эгерде качан балагатка жеткениңиз так билбесеңиз, анда 15 жаштан беркисин окуйсуз. Колуңуз бошогондо эле парз намаздарды ниет кылдым, ошол өтүп кеткен багындаттын каза намазын окумакка деп ниет кыла бересиз. Парздарды гана ниет кыласыз жана ошондой эле витир важип намазга ниет кыласыз. Ниет кылганда ошол намазды мынтип кылыш керек. Мен ниет кылдым, ошол багындат намаздын эң алгачкы же эң биринчи деп ниет кыласыз. Себеп дегенде эң алгачкы десеңиз, биринчи калып калган намазыңызга кете берет дагы утур окуган сайын алдына жылып кете берет. Же эң акыркы десеңиз, утур окуган сайын акыркысы акыркы болуп кийинкиси дагы ордуна кала берет. Ошентип сиз ар бир намазды туура окуган болуп эсептелесиз. Сиз дүйнөлүк аалымдар тизмесинде канчанчы орундасыз дейт. Албетте бул ыңгайсыз суроо, мен аалымдарга кошулбайм, ал эмес кыргызстандык аалымдардын астында деле мен мындай бир өзүмдү аалым деп эсептей албайм. Бирок колум бир аз бошураак болгончу келип сизге анчамча сүйлөп берип турам. Болбосо бизде көптөгөн аалымдарыбыз бар, мен өзүмдү аалым деп эсептей албайт элем, урматтуу бир тууганым. Устаз намаз окушту билбейм, жумага барганда келме келтирем, окуганга ниетим бар, Аллах разы болсун дейт. Билбесең дагы бара бер, окуй бер, Фатиха сүрөсүн оку, китептерди сатып ал, даярдан, утур билгенин кошуп кете бересиң, ага чейин билишинче жыгыла берсең иншалла жакшы болот. Жума менен чектелбестен багымдатты кошуп башта, барып бешинин ошентип беш намазынын ордуна келет, жашооң иншалла пайгамбарыбыз каалагандай аздектүү, абийирлүү, ардуу жашоо болот. Турмушка чыккандан кийин кашты терсе болобу? Жок, каш турмушка байланбайт. Турмушка чыккандан кийин, турмушка чыккандан кийин же өлүп калгандан кашымды терип кой десең дагы күнөө боло бересиң. Айтор каш терилбейт ошол бойдон. Анан кашың куюлган бойдон мурдуңа жетип калса, ошол куюлган жерин жулуп койсоң, бул беттеги түктөр болот. Бирок каштын өзүн тергенге шарият тыюу салат. Кызым балетте бийлейт, ошого карайсыз? Кандай карайсыз? Аллах разы болсун дейт. Жок, ошол бир азыраак дене мүчөсүн оңдоп басканды үйрөнгөнгө чейин жалаң кыздар катышкан балетке берсеңиз болот. Бирок кийин балетчи кылып чыгарган болбойт. Ошол жанагы ден соолугун, фигурасын бир көркөм кылыш үчүн гана үйрөнсө бир жөн. Бирок ошол балетти өнөр кылып алуу шарыятка туура келбеген көрүнүш. Буну шарыят арам деп тааныйт. Устаз түшүмдө ушинтип жазылат погреб деген, урматтуу бир тууганым, орусчанда өлтүрө беребиз да, погреб деп жазылат. Үч жолу алтын казып алдым, кандай болот? Кудай бериптир сага. Эми намазын калтырбай ок, иншалла бардыгы жакшы болуп кетет. Устаз, сиз эки аял алганга кандай карайсыз дейт. Садагаң кетейин, курандагы нерсеге кантип карайт элем?
Куранда айтылынган, уруксат берилинген, колуңан келсе ал деген. Мына азыр бизде 17 миң кытай бар экен, бир 15 миңде кытай жеген бар экен. Ошону кыргыздарыбыз, мынакей мына Камчыбек Ташиев албаса, Өмүрбек Текебаев албаса, Ахматбек Келдибеков албаса, биздин президент албаса, спикер албаса, анан ким алыш керек болот? Ушунда колунан келгендер алыш керек. Мен ойлойт элем, депутат боло турган эркектер эки аялдан кем эмес, аял жок болсо депутат болбош керек деп киргизип коюш керек. Себеп дегенде эки аялды карап, ошолордун курсагын тойгузуп, ошолорго адилеттүү болгон адам элге адилеттүү болот деген сөз да. Ошондой мыйзам киргизип койсок, кыздарыбыз Кытайга тийбейт эле дагы сакталып калат элек. Мына мисалы үчүн, Кавказга барсаңыз, мисалы үчүн, бир дагы Кытайга тийген эмес, кыргызга тийген чечендин же даргинин кызын таппайсыз. Эгерде бир кытай ала турган болсо, ошону өлтүрүп көчөгө ыргытып коюшат, даап бара албайт. Ал эми биздин кыргыздын кыздар бир саатта карасаң Кытайга тийип алган болот. Демек ошол эркектерибиз нанүштө, эркектерибиз мажүрө, эркектер акмак болуп кетип, экинчи катталгандан коркуп, бир аялдын юбкасынын ичине кирип алып, ошентип басып жүрүп калышып, ошентип кыздарыбыз Кытайга тийип атат. Туура, жеке мен өзүм илим менен көп алек болгондуктан колум көп бошобойт, бирок колу жолу боштору. Карасаң кеч келе тамеки тартып ары бери басып аткан болот, бизнестер жолуна түшүп калган. Мына Салымбеков алсын, Бабанов алсын, Кулов деген алсын, жөн эле бир каты менен жетилешип жүрө бербестен, бул хан Манастын тарыхы, бул хан Жакыптын тарыхы, ата бабаларыбыз салты, бул динге карабаганда деле биздин салтыбызда бул нерсе болгон. Каныкей энебиз Манастын Токбай бечеси эмес, ошондой эле Айчүрөк деле Семетейди, мен ойлойм, ал бай бечеси эмес, ага чейин мисалы үчүн Манас атабыздын Чачкей деген аялы болгон, Кары Бөрк деген аялдары болгон. Айтор ушундай биздин тарыхыбыз, даңктуу тарыхыбыз бар. Бекеринен кыргыз байса катын алат, сарт байса тамсалат деген сөз жок. Азыр кыргыздын баары сарт болуп кетип, тамсалып, бирок катын алганга колдор бошобой калды. Бул дагы ошол биздин бир адамгерчиликтен кетип калганыбыздан кабар берет. Бисмилла. Аял апасынын үйүнө канча күндө барыш керек, шарият болот. Шарият боюнча канча күндө дейт? Колуңан келсе ошол аялың апаң апасы өзү келип турсун. Урматтуу бир тууганым, өзү келип турсун, ошондо жакшы болот. Анан эгерде сагынып аткан болсо, анда мында апарып турсаң болот. Өзүң апарып кайра өзүң алып кел. Аны атайын шарият боюнча мынча айда бир жолу барсын, мынча күндө бир жолу барсын деген деле жок. Ошол адамды сагынган жараша. Анан бирок башка бир сөз бар. Төркүнү жакынын төшөгү жыйылбайт деген, эти этирек болуп катташыш керек. Ордо дегенди түшүндүрүп бериңизчи дейт. Ордо деген аз урматтуу бир тууганым, ошол биздин кыргыздар бир кайсар эл болдук. Мына Түркстанга барып келип эле ордо ачып, анан мазар кыдырып, анан жети мазарга барыш керек, анан кой союш керек, сөөгүн чакпастан аны мазарга көмүш керек деген болбогон бир акмак нерсени чыгарып алдык. Бул ширк болот, бул динден чыгарып жиберет, бул таптакыр туура эмес. Ошондуктан ордо кылгандар, ордочуларга такси болуп баргандар, алар намаз окуп атса деле, орозо тутуп атса деле, зекет берип атса деле, сакал коюп алса деле, жоолуктан салды бетине паранжы кийип алса деле, ордо ачып аткан болсо, мазар кыдырып аткан болсо, анда мусулманчылыкка туура келбеген ишти кылып жаткан болот. Кудай таалам шерменде кылбасын деп айтаар элем. Саламатсызбы? Сажда кылбай олтуруп эле намаз окугандар кандай динге кирет дейт? Ал ошол мусулман адамдар, бирок белдери бүгүлбөй калгандар же саждага барганда ооруп кетчүлөр үстөлгө олтуруп окуса болот. Үстөлгө олтуруп намаз окуган ооруп аткан адамдарга, ошол саждага барганда ооруп кете турган адамдарга уруксат берилет, ал эми калгандар сөзсүз түрдө саждага баруусу керек болот. Каргыш тиет деген чынбы? Чын. Айрыкча сен бирөөгө кордук көрсөтүп зулумдук кылсаң, ошонун каргышы сөзсүз түрдө тиет бир тууганым. Намазды караңгы жерде окуса болобу? Ошол сажда кыла турган жериң анык көрүнбөй турган болуп, көзгө тийсе көрүңүз караңгы болуп калса, кээде макруу болуп калат, кээде өтө жапжары жерде окуган макруу болот. Ошондуктан мындай бир өтө нормалдуу абалда болуп же бир аз караңгыраак түшүп турган жер болсо, ошол эң жакшы болот дагы, пикириңиз бир жерге топтоло турган болуп калат. Кээде өтө ысык үйдө, өтө муздак үйдө намаз окуган дагы макруу болот. Себеп дегенде үшүп олтуруп жана окуй турган намазыңдын кадыр касиетин жоготуп коесуң деген маани. Баш кийими жок намаз окуса болобу? Илгери окуса болбойт дейт эле. Азыр деле намаз баш кийими жок окуба деп айтабыз.
Бирок илгеркилер ушунда каттуура кармашып туруп, такыр болбойт дейт эле, биз айтабыз, болот баш кийими жоксоң, бирок баш кийимин окуганың жакшыраак. Курани Каримде хузу зийнет акумунда күллү масжидин ар бир сажда кылган учурда, ар бир намаз окуган учурда баш кийимдерди киргиле деген пайгамбарыбыздын осуятын эске карманабыз дагы. Баш кийим кийип намаз окуу шариятыбызда сүннөт, мустахаб амалдардын катарына кошула турматтуу бир тууганым. Каза болгон орозону азыр кармай берсем болобу? Рахмат, азыр кармап алыш керек. Азыр түн узун, күн кыска. Эрте менен турасың, курсагың курулдаганга чейин кайра орозо бүтүп калат. Ошондуктан азыр кармап алсаң өзүңө жакшы болор. Келини кайнатасынын чачын алса болобу? Шарыятта барбы? Бар. Келини кайнатасынын чачын алса болот, эгерде ошол кайнатасы улгайып калган абышка жакшы. Бирок жигит бойдон турган кайнатасынын чачын алгандан көрө сактанганы жакшыраак. Себеп дегенде ал убакта махрам болгон күндө деле ырганды ыңгайсыздык жаралып калуусу мүмкүн. Бирок улгайып калган, чал болуп калган болсо, анда келин чачын алып берсе жараша бере турматтуу бир тууганым. Абай Закыфтын ушул каналдан тоо шайтандан жаралган деди, ошол туурабы дейт. Аны тоо шайтандан жаралган деди, ошол туурабы. Оттон вулкан болуп, ошол вулкандан жаралган деген айткысы келип аткан болуш керек. Аны биз жокко чыгара албайбыз. Себеп дегенде тоолордун баардыгы ошол вулкан болгондон пайда болгондагы, ал эми вулкан от деген шайтандын түпкүлүгү деп мына ошону айткан болуш керек. Биз көп жыл балалуу болбой багып алганбыз, шарыятта кандай болот? Сооп болот, сооп болот, сооп болот. Апама оронуш парз экенин түшүндүрө албай жатам, жардам бериңизчи, дуа кылабыз. О Кудай таалам апалардын баардыгына хижаб жолу салынган насип кылсын. Аллаху акбар. Адеп баш атты не дааватка чыккандарга карышы дейт, аны өздөрүнөн сураш керек барып. Мен антип бирөөнүн каршы экенин, каршы эмес экенин бере турган эмем жок. Негизи мына ушинтип бул жамаат кандай, бул жамаат кандай деген суроону да каалабайт элем. Дайым акыйкат айта берсе акыйкат эмес өзү чекеге чыга берет. Ассаламу алейкум устаз, мал соёрдо эмнеге куран окулбайт? Түшүндүрүп бериңизчи, Аллах сизден ыраазы. Эмнеге куран окулуш керек? Ошол куран сага мал сойгондо окуш керек деп түшүрүлгөнбү? Жөнүндө окубайсың, бетиңди жууганда окубайсың, башка кылганда окубайсың, өзүң намаз окубайсың да келип мал сойгондо куран окуйсуң. Мал сойгондо куран окулбайт. Мал сойгондо бисмиллахи аллаху акбар деп бата кылынат, ошо менен сое бересиң. Молдеке, молдеке, мал соеп аттык элек деп куран окучат, бул таптакыр туура эмес. Куран аны үчүн түшкөн эмес. Көп жерге куран окуп кой дейт, анан кийин мал соебуз дейт. Жок, антип куран окулбай эле жөн эле кылат дагы, анан дубаны ошол малдын этин жегенден кийин курсагың ач кулдурап турсаң, анан кантип ага дуба кылар элең? Ошону жеп, анан баштыкка салып, курсак тойгузуп, курсак сылап, анан калганы менен сакалды сылап майлагандан кийин курсак тойду, көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилек деп дуба кылсаң жарашат. Жанагы куру аякка бата жүрбөйт деген сөз бар. Аякты майлап туруп, андан кийин бата кылсаң ошондо иншаалла баардыгы ордуна келер. Урматтуу бир тууганым, мактангандар бар, хажыга барып келдимде ошол туурабы? Эми хажыга барып келген адамды мактанып атат деп айтпай эле коюңуз. Эми ошол хажыга барганын айтып, силерге да хажылыкка баргыла деп таргиб берип жатат деп түшүнүп койсоңуз жакшы болор. Мечитти менчик кылгандар кандай болот? Вакыф жөнүндө айтып бериңизчи. Ушундай бизде Ошто бирөө мечит салса менчик кылып алат, Таласта бирөө салса мечит кылып алат, менчик кылып алат дагы ачкычын чөнтөгүнө салып ургачу чачына байлап алат. Бул туура эмес маселе. Мечит Кудайдын үйү, ага бирөө ээ чыкпайт. Бизде ушундай молдо болобу, жөн болобу, мечит менчигинде пайдаланышат, албетте шарт көтөрө албайт. Бирок бир жерде бир молдоге көбүрөөк иштегени бул жакшы болот. Себеп дегенде ошол адам ошол мечиттин проблемаларын билет, башкасын билет, жамаатты билет. Анан бирок ошону атадан балага мурас калтыра тургандай кылып менчик мечит деген болбойт. Мечит курдуңбу, мечит деп атадыңбы, автоматтык түрдө вакыфка өтүп кетет. Вакыф деген Кудайдын мүлкү, ага эч бир адам ээлик чыга албайт деген сөз болот. Үйлөнгөндө чоң той кылууга, ЗАГСка чыгууга шарият уруксат береби? Чоң тойго уруксат берилет. Анан ЗАГС дегенде жылаңач болуп алып туруп нары бери баса турган болсоң, албетте бул нерсеге шарият тыюу салат. Мен намаз окуйм, өкмөттө иштейм, бүт жерде коррупция эмне кылам дейт? Азыраак аралаш сен.
Азырақ аралаш, көп аралашпа, қолыңан келсе аралашпа, барып барып падыша болсаң, иншалла әділетті падыша болған боласың. Мұны азыр намаз оқыған падыша, намаз оқыған спикер, ұшындайлар көбейгенден бері динге көп жақсы болып жатқан сияқты өле, сен келсең бір отола жақсы болып бардығыңыз жырғап қаласыз. Ошон үшін өкметтегі ішіңе Құдай тағала өмір берсін, ұзақ өмір берсін. Қызым ат қойып беріңізші рахмат дейді, қызыңның атын Сара қой. Сара деген сөз дайыма сүйініп жүрген, ең сұлу аялдың аты болған, ошол пайғамбардың аялдың аты болған Сара деп қойсаң, иншалла туура болады. Тақсыр деген сөз шешмелеп беріңізші, аны мен шешмелей албайым, себеп дегенде қырғыз тіліндегі сөзіміз башка бір тілден келген болуш керек. Бирок жолдош, товарищ дегенде эле мааниде мусулмандар колдонуп жүрөбүз. Бозо ичип намаз окуса болобу, мас болуп калган болсо болбойт. Бозо арам, арак сыяктуу эле таптакыр ичкенге болбойт. Ал эми намазды ошол эсиз болгон болсо окуш керек милдет болот, бирок 40 күнгө чейин намазынын сообу жок болот. Окуй берет, бирок намазынын сообу жок болот. Өзүң каалаганда жел чыгарсаң күнөө эмеспи? Анан өзүң каалаганда чыгарбаганда качан чыгарасың аны? Өзүнөн өзү чыгып калган бир уят болот. Ошондуктан эл жок жерде өзүң каалаганда чыгарып аласың, ошол нерсеге таратың бузулат, болду, башка жок. Анан бирөөлөр айтат, ошол күйөөлөрү аялдарынын көзүнчө эле жел чыгара берет, кой десем болбойт деп өткөндө бирөө арызданат. Албетте адептүүлүк болуш керек. Эркек менен аял десе да бир жөн эле жылаңаштанып албастан, экөөнүн ортосунда дагы уяттын көшөгөсү бир азыраак тартылуу болуп тургандыгы сүйүүнүн бекем болуусуна алып келет дагы. Сенин кадыр кыйматың кичине сакталып турат, урматтуу бир тууганым. Мударава жөнүндө түшүнүк берсеңиз дейт. Мударава дегенибиз мен айтам, эшмат, таксыр, муно миң сом акча. Ушул миң сом акчаны алсаң иште дагы түшкөн пайдадан тең жарым кылып бөлүп алабыз, же түшкөн пайданын 40%дан 60% мага, же тетирисинче да бөлөбүз дагы. Ошентип сен иштеп баштайсың. Түшкөн пайдадан, эгер пайда түшкөн болсо пайда алабыз, эгер банкрот болсоң чогуу банкрот болобуз. Мен тыйыныма күйөм, сен кара күчүңө күйөсүң дегенде шарият боюнча мударава деп атап коебуз. Арваңыз, менин иним дааватка ажыга жөө кетти, акчасы жок, кой десек болбой койду, бир нерсе кылыңызчы дейт. Эми дуа кылабыз. Айдан аман жылдан эсен болсун. Эмне кылабыз эми? Кулак окупаптыр, башка кылбаптыр. Кудайым аман эсен келип, инсап берип, илим алып, ошол үй бүлөсүн бакканды Кудай насип кылсын дейбиз. Таксыр, биз жашоого байланыштуу жубайым боюнан алдырды деле, алдырды. Деле динден кабарым жок болчу дейт. Эми динде кабар жок болсо, адашкан айыбы жок кайтып бирин тапкан соң деген сөз бар. Кудай таалам адаштырбасын, Кудай таалам макулдулардын катарына кошсун. Ошентип биздин дагы бизге бөлүнгөн убактыбыз өзүнүн этегине чыгып калды. Кудай таалам уккан айткан маселебиздин бардыгын угуп, ошону түшүнүп, амал кылып башкаларга жеткирген насип кылган болсун. Кудай таалам ооруп аткандарга шифа берсин. Анча мынча ооруп өткөргөн күндөрүн билип билбей кылган күнөөлөрүнө каффарат кылган болсун. Кудай таалам өкмөт иштеп аткан, ак үйдү иштеп аткан, көк үйдү иштеп аткан биздин чоңдорубузга Кудай таалам күч кубат берип, бизди туура жолго баштаган насип кылсын дагы. Карапайым элибиз митингге чыкпаган, ызы чуу кылбаган, итаат кылган чыныгы момун мусулман эл болгонду Кудай таалам насип кылган болсун. Кудай таалам ушул жерде олтурган, экранды карап олтурган, алыс жерде болсо дагы жүрөгүбүз менен бир жерде турган биздин көр армандарыбыздын бардыгына тилеген тилектерин берсин. Кудай таалам уулу жокторго уул берсин, кыз жокторго кыз берсин, экөөбүз жокторго эгизден берген болсун. Кудай таалам карызы барлар карыздарынан кечирсин, үй жокторго үй берген болсун. Үйлөрү сатылбай турган, товары сатылбай тургандар бар, Кудай таалам ошолордун тилектерин кабыл кылган болсун. Дыйкандарыбызга, малчыларыбызга, соодагерлерибизге, милицияларыбызга, айтор доктурларыбызга, мугалимдерибизге Кудай таалам бардык элдин кызматындагыларга күч кубат берген болсун. Алыста жүргөн, жакында жүргөн бир туугандарыбызды Кудай таалам жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон сактасын. Кудай таалам шерменде кылбасын, шерменде кылбасын, шерменде кылбасын. Кудай таалам жаман сөздөн сактасын. Кудайым ата энелерге дөөлөт менен сөйлөтпөсүн. Кудайым үйүбүздү кыштын күнү жылуу кылсын, жайдын күнү салкын кылган болсун. Тамагыбыз адалдан кылган болсун. Кудайым башка бир мусулмандын көңүлүн ооруткандан сактаган болсун. Ажырашып кеткендерди жараштырсын, таарынышып кеткендерди табыштырган болсун. Бойдоктордун бардыгын жакшы жерден үйлөндүрсүн дагы, турмушка чыга эле кыздарыбыз жакшы
жақсы жерге тұрмышқа шыққанды насип қылған болсын. Хидаятқа кіре алмай, динге кіре алмай жүргендерге Құдай Тағала хидаят, тауфиқ, инсаф берген болсын. Құдай Тағала мына Текебаев мырза атайын бір мизам қабыл алып әрекет қылып отырды, кеше талқыға барып келдік. Ошол мизамды қабыл қылып алусын Құдай Тағала насип қылып, ошоны менен динибиз өзүбүздүн кайрымдуулугунун эсебинен ошондой бир динибиз өсүп өнгөнү Құдай Тағала насип қылған болсын. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.